Мен былтыркы курултайда ошо жатак лицей номер 1-чини ошо ремонтун экенин карап, балдардын спорт мектебин курайлы деген көйгөйдү козгодум эле. Кудайга шүгүр, кудайга айтканыбыз бар экен. Ушул жерде мына азыр кеветасын көрүп турасыңар. Былтыркы жылы аябай баягы сырттар бары көчүп көрө турган акыбалга бир жаман акыбалга түшүп кетип калган учур эле да. Мынакей мына залды көрүп турасыңар. Кандай сонун нерсе бул. Пешенебиз бар экен, ушу курултайдын аркасы менен ушул окуу жайы ушундай бир сонун көзгө сүйкүмдүү жакшы кылып көрүнүп калганына мен сүйүнүп атам. Ушуга мен бир себепчи болгонума дагы ушундай кубанычтамын. Ушул жерде биздин балдарыбыз, небере чеберелерибиз окуп билим алса, мен андан өткөн бир сүйүнчүм жок. Эң жогорку сүйүнчүм ушул. Жалал абад шаарынын тургуну Кубаныч Акматов былтыр өткөн алгачкы элдик курултайда дал ушул дубалын урап авариялык абалга кептирген номер 1-чи лицейдин имаратын балдардын спорт жатак мектебине айландыруу демилгесин көтөргөн болчу. Бир жыл айланып жергиликтүүлөрдүн атынан айткан өтүнүчү четте калбай аталган имарат жаңыланды. Курултайда ушу номер 1-чи лицейдин ордуна резервдеги олимпиадалык коллеж кылып жасап бергиле. Бул бир эле түндүк регионунда бар, түштүк регионуна дагы кылып бергиле деген маселе көтөрүлгөн. Андан кийин ошого Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан баягы Жалал Абад шаарынын тез аранын ичинде өнүктүрүүнүн алкагында буйрук чыгып, тескеме чыгып, ошонун негизинде бул ушул көрүп турган имараттарыбызга оңдоп түзөөсүнө 120 миллион акча каражаты бөлүнүп, ал тендерге берилип 117 миллионго келишим түзүлүп, бүгүнкү күндө капиталдык оңдоо иштери жүргүзүлүп бүттү. Кыргызстандын тарыхында алгачкы жолу бийлик элге чын дилинен кызмат кылып жаткандыгы 2 жыл аралыгында даана байкалды деген коомчулук. Элдик курултайдын күчү менен өлкөдө көптөгөн жумуштар аткарылып, элдик жыйынга коомчулуктун ишеними арта баштагандыгын баса белгилешет. Эң башкысы эми жылда өтчү элдик курултайда бир эле социалдык маанидеги маселелерибиз тарбия жаатында да өзгөчө басым жасалса дегендер арбын. Эми курултайдын негизги максаты бул элди жакшы жака көтөрүү. Балдарыбызды аң сезимдүү кылуу, имандуу кылуу, балдарыбызды илимдүү, билимдүү кылып, мекенчил балдар уул кыздарды тарбиялап чыгаруу. Ар бир барган курултайчы, мына 700'дөн ашык курултайчы барды, ар бири ошондой өзүнүн үлгүлүү болуп көргөзгөн болсо, биз мамлекетке кошкон салымыбыз чоң болот. Маалыматка ылайык, өткөн жылдын ноябрь айында Кыргызстанда алгачкы жолу элдик курултай өтүп, анда 3000'ден ашуун маселе көтөрүлгөн. Бүгүнкү күндө анын 50%дан ашууну аткарылган. Ал эми ушул жылдын 15-16 декабрында өткөн курултайда эл тарабынан көтөрүлгөн көйгөйлөр катталып, тийиштүү министрликтерге жиберилет. Алардын аткаруу жагы албетте президенттин жеке көзөмөлүндө болмокчу. Улкан Кожоева, Чыңгыз Абдыкадыров жаңылыктар үчүн.